14-бөлүм. Хижраттын 6-жылы. Курата жүрүшү. Хижраттын 6-жылы, мухаррам айы. Бул жылы пайгамбарыбыз сахаба Мухаммад бин Маслама азиреттеринин башчылыгындагы 30 кишилик атчан аскер бөлүгүн Нажид аймагында турган Бакир бин Килаб уулдарына жөнөттү. Мужахиддер бул урууга таандык Шараба жергесине жетишкенде, Мухариб уулдарынын бир тобу менен кездешишти. Ортосунда кагылышуу чыкты. Мухариб уулдарынын кээ бири өлтүрүлдү, аман калгандары качып кутулушту. Мужахиддер алардын артта калган бала бакыраларына тийген жок. Андан соң мужахиддер Бани Бакирлердин жерине чейин барышты. Капилеттен басып кирип, 10 чакты кишисин өлтүрүштү. Бир нече төө, кой эчкилерин олжолошту. Жалпысынан Мухариб уулдары менен Бани Бакирлерден алынган олжонун саны 150 төө, 3000 кой эчкини түздү. Аскер башчы Мухаммад бин Маслама разиаллаху анха олжонун бештен бирин пайгамбарыбызга бөлүп, калганын мужахиддерге бөлүштүрдү. Мужахиддер Мадинага кайтып келатып, жолдо Ханифа уруусунан Сумама бин Усалды кармап алышты. Сумама Меккеге умра ажылыгын кылууга бараткан. Мусулмандардын атчан аскер бөлүгү мухаррам айынын акыркы түнүндө Мадинага кайтып келди. Сумама бин Усалдын мусулман болушу. Мужахиддер туткундап алган Сумама бин Усал Ямама элинин төбөлдөрүнөн эле. Бир кездерде пайгамбарыбызды өлтүрүүгө чамынып, абасы аны араң алып калган. Расулу Акрам ушул себептен улам Сумаманын өлтүрүлүшүнө уруксаат берген. Сумаманы пайгамбарыбыздын алдына алып келишкенде, мужахиддер аны таанышкан эмес. Расулу Акрам аларга: «Кимди кармап келгениңерди билесиңерби? Бул киши Ханифа уруусунун башчысы Сумама бин Усал болот. Ага жакшы мамиле кылгыла», — деди. Сахабалар аны шарапаттуу мечитке жайгаштырышты. Расулу Акрам мечитке кирип, Сумамага: «Эй, Сумама, ичиңде кандай ой турат, кана айтчы?» — деди. Сумама уялыңкы абалда: «Эй, Мухаммад, сенин оюңда бир гана жакшылык кылуу турат. Эгер мени өлтүрө турган болсоң, колу кандуу кишинин өмүрүнө соң берген болосуң. Эгер жакшылык кылып кечире турган болсоң, жакшылыкка рахмат айткан, жакшылыкты түшүнгөн кишиге жакшылык кылган болосуң. Эгер эркиндигиме жетүү үчүн менден мал мүлк сурай турган болсоң, каалаганыңча сура ал», — деп жооп берди. Пайгамбарыбыз эч нерсе дебестен кетип калды. Ошентип, пайгамбарыбыз ошол суроону дагы 2 күн сурады. Сумама ошол эле жообун бергенде, сахабаларына: «Сумаманы кое бергиле», — деп буйруп, кутулуу акысын албастан эркин кое берди. Бийик адамгерчиликтүү ушул аракеттен болсо керек, Сумаманын ички дүйнөсү нурданып чыкты. Дароо шахадат келмесин келтирип, мусулман болду. Меккеде Сумаманын башынан өткөргөндөрү. Мусулман болгон Сумама пайгамбарыбыздын уруксааты менен ниеттенген умрасын кылуу үчүн Меккеге жөнөдү. Талбия келтирип шаарга киргенде, Курайш мушриктери анын мусулман болгонун түшүнүштү. Кармап алып башын алаарда, арасынан бирөө чыга калып: «Кое бергиле аны, силер азык жагынан Ямамага дайым муктажсыңар», — дегенде, Сумаманы кое беришти. Бирок Сумама тим болуп калбай, айтаар сөзүн катуу айтты: «Аллахка касам ичем, Мухаммад Расулаллах уруксат бербесе, Ямамадан бир тоголок буудай да келбейт», — деди. Чынын деле, умрасын кылып алып, Ямамага кайтып келген Сумама Ямама калкына, курайштарга деги эле бир нерсе жөнөтүүдөн баш тарттырды. Пайгамбарыбыздын мээрими. Ямама эли Сумаманын буйругунан улам Меккеге азык жиберүүнү токтоткондо, Курайш мушриктери өтө оор абалга түштү. Каатчылык башталып, көрүнгөн нерсени жей башташты. Акырында Расулу Кибрияга кат жазууга мажбур болушту. Катта мындай дешти: «Сен бир жагынан тууган уруктун акыларын көзөмөлдөөнү буйруудасың, бирок ушул эле учурда биз менен туугандык байланышты үзүп, аталарды кылычтатып, балдарды ачарчылык менен өлтүрүүдөсүң. Сумама азыгыбызды үзүп койду, болуп көрбөгөндөй кыйналып кысталдык. Сумамага бул боюнча кат жөнөт, сураныч». Мындан улам пайгамбарыбыз алардын кылган бүткүл душмандыктары менен жамандыктарын бир тарапка коюп, Ямамадан меккеликтерге азык сатуусуна жолтоо болбош үчүн Сумама бин Усалга кат жөнөттү. Сумама Азирети Расулуллахтын бул буйругунан улам меккеликтерге азык түлүк сатылышына жол берди. Көрүнүп тургандай, пайгамбарыбыз инсандын жашоосун кадырлаганынан улам эң катуу душмандарын да жеп ичкенин чектебестен, соңку даражадагы мээримдүүлүгүн көрсөткөн. Курайш мушриктери сыяктуу эң кутурган душмандары болсо дагы, ачарчылыкка кептелип, жок болуп кетүүлөрүнө мээрим океаны болгон көңүлү ыраазы болгон жок. Мунун өзү анын жашоону урматтоого үгүттөгөн эң сонун аракеттеринин бирөөсү гана. Куттуу жашоосуна ушул көз караштан караганыбызда, буга окшогон далай окуяларга жолугаарыбыз шексиз. Бани Лихян жүрүшү. Хижраттын 5-жылы, Раббиул Авал айынын башы. Лихян уулдары хижраттын 4-жылында Бири Мауна жергесинде 40ка же 70ке жакын мусулман муршид жана мугалимди мыкаачылык менен шейит кылышкан. Ражи жергесине туура жолго чакыруу үчүн жөнөтүлгөн ислам тобун курчап, бир бөлүгүн өлтүргөндөр да ушул уруудан болушкан. Пайгамбарыбыз бул кыянатчы урууга ордун билдириш үчүн ордуна Абдуллах бин Умму Мактумду өкүл калтырып, 200 кишилик кол менен жолго чыкты. Пайгамбарыбыз Бани Лихяндарды бейкапар учурунда басуу үчүн Шамга бараткандай кылды. Андан соң жолун которуп, Бани Лихяндардын түнөктөрүнүн бири Куран өрөөнүнө чейин барды. Асым бин Сабит менен мугалим жана муршид мусулмандар ушул жерде шейит кылынышкан. Пайгамбарыбыз бул жерде аларды эскерип, дуба кылды. Лихян уулдары пайгамбарыбыздын келгенин угуп, корккондорунан тоонун башына чыгып кетип, баш калкалашты. Эч кимиси кармалган жок. Пайгамбарыбыз ал жактан чыгып, Успан делген жерге барды. Бул жер Меккеге жакын эле. Пайгамбарыбыздын максаты келгендигин меккеликтерге билдирип коюу болгон. Натыйжада меккеликтер муну угушуп, коркууга чөмүлүштү. Расулу Акрам 14 күндөн кийин Мадинага кайтып келди. Габа казаты. Хижраттын 6-жылы, Рабиул Ахир айы. Абу Зар разиаллаху анха нурдуу Мадинага 3 саат алыстыктагы Габа жайытында уулу менен бирге пайгамбарыбыздын 20дай төөсүн кайтарып жатканда, Уяйна бин Хыснал Фарази 46 атчан менен келип, Абу Зардын уулун шейит кылып, төөлөрүн айдап кеткен. Кырдаалды пайгамбарыбызга кабарлашты. Дароо баскынчылардын артынан Азирети Саад бин Зайдтын башчылыгында атчандар тобун жөнөттү. Азирети Саадка: «Мен сага жамаат менен барып кошулгуча, баскынчы мушриктердин артынан куу», – деп буйрук берди. Атчандар тобу жолго чыгып кеткен соң, пайгамбарыбыз ордуна Абдуллах бин Умму Мактумду Мадинада өкүл калтырып, 500 кишилик кол менен Гатафанды көздөй жолго чыкты. Мадинадан 2 күндүк алыстыктагы Зукарат жергесинде душманга жетип барышты. Бир канчасы өлтүрүлүп, төөлөрүнүн бир бөлүгү артка кайтарылды. Расулу Акрам тегеректи чалгындап чыгуу максатында бул жакта бир күн күттү да, Мадинага кайтып келди. Ис жүрүшү. Хижраттын 6-жылы, Жамазиалахир айы. Курайш мушриктерине таандык соода кербенинин Шамдан чыгып Меккеге баратканы Мадинага угулду. Пайгамбарыбыз Курайш мушриктерин экономикалык жактан зор абалга калтыруу максатында Азирети Зайд бин Харисанын башчылыгында 170 кишилик атчандар тобун кербенди колго түшүрүүгө жөнөттү. Мужахиддер Курайш кербенине Ис делген жерде жетип барышты. Кербенди олжолоп, кишилерди туткундашты. Расулу Акрамдын кызы, Азирети Зейнептин күйөөсү Абул Ас бин Раби да туткундардын арасында болчу. Мужахиддер олжо менен туткундарды Мадинага алып келишти. Пайгамбарыбыз олжону мужахидтерге бөлүштүрүп берди. Абул Астын эркин кое берилиши. Абул Ас Азирети Зейнепке: «Атаңдан мен үчүн жан соога сура», – деп кабар жөнөттү. Азирети Зейнеп аны коргоосуна алганын мусулмандарга билдирди. Пайгамбарыбыз да кызына: «Сен коргооңо алган кишини биз да коргообузга алдык», – деди. Азирети Зейнеп Расулу Акрамдын бүткүл алынган олжону Абул Аска кайтарылып берилишин суранды. Расулу Акрам кызынын суранганын мужахидтерден суранды. Мужахидтер алынган олжону толугу менен Абул Аска кайтарып беришти. Абул Астын мусулман болгонун жарыялашы. Абул Ас кайтарылып берген мал мүлк менен Меккеге кайтып келди. Ээлерине үлүштөрүн тапшырып берип жатып: «Эй, курайштар, араңарда үлүшүн ала элеңер барбы?» – деп сурады. «Жок, сенде эч кандай мал мүлкүбүз калган жок», – дешти. Расулуллах баш болгон Азирети Зейнеп менен мусулмандардан көргөн адамгерчиликтүү мамилесинен улам ички дүйнөсүндө төңкөрүштүү өзгөрүүлөр болуп өттү. Анысын курайш мушриктерине мындай ачыктады: «Аллахка касам ичем, жаныңарга келбестен мурун мусулман болушумду тоскон бир эле нерсе – мал мүлкүбүздү алып келиш үчүн мусулман болду деп ушак сүйлөй баштайсыңар деген санаам болчу. Эми мынтип мал мүлкүңөрдү тапшыргандан соң күбөлүк берем: Аллахтан бөлөк кудай жок жана күбөлүк берем, Мухаммад Аллахтын кулу жана расулу». Ошентип Абул Ас ислам менен шарапаттанып, Мадинага кайтып келди. Пайгамбарыбыз ага Азирети Зейнепти кайрадан берди. Абдурахман бин Авфтын Думатул Жандалга жөнөтүлүшү. Хижраттын 6-жылы, Шабан айы. Бул жылы пайгамбарыбыз Абдурахман бин Авф азиреттеринин башчылыгында 700 кишилик аскер бөлүгүн даярдады. Бул аскер бөлүгүнүн милдети Думатул Жандал аймагынын элин исламиятка чакыруу болгон. Расулу Акрам Абдурахман бин Авф азиреттерине асабаны тапшырып жатып, Аллахка мактоо айтты да, мужахидтерге мындай деп кайрылды: «Баарыңар Аллах жолунда Аллахтын ысмы менен казат кылгыла, капырлар менен чабышкыла, олжолонгон мал мүлккө кыянат кылбагыла, антыңарды бузбагыла, өлтүргөндөрүңөрдүн кулак мурдун, башка мүчөлөрүн кескилебегиле, кичинекей балдарды өлтүрбөгүлө». Пайгамбарыбыз андан соң жамы мусулманга мындай сабагын берди: «Эй, инсандар, убакыттын өтүшү менен башыңарга келе турган беш балээден сакта деп Аллахка жалбарам. Биринчиси, кайсы бир коомдо жийиркенич иш аракеттери жайылып, белгилүү болсо, күмөнсүз, өздөрүнөн мурда өткөн коомдордо болуп көрүлбөгөн жугуштуу оорулар, муң, кайгы, илдеттер араларынан чыгат. Экинчиси, кайсы бир коом кем өлчөп, кем таразаласа, сөзсүз түрдө кургакчылык менен каатчылык жылдарына, тиричилик кыйынчылыгына, өкүмдардын зулумуна тушугат. Үчүнчүсү, мал мүлкүнүн зекетин бербеген коомдорго көктөн жааган жамгыр үзүлөт. Төртүнчүсү, кайсы бир коом Аллах менен расулуна берген антын бузса, сөзсүз түрдө душмандар кол салат. Коомдун колундагы. Алаканындагы мал мүлкүнүн бир бөлүгүн тартып алат. Бешинчиси, кайсы бир коомдун жетекчилери Аллахтын китебине туура келбеген иш аракеттерди кылса, Аллах түшүргөн өкүмдөр менен өкүм кылуудан арданышса, Аллах алардын ортосуна бөлүнүп жарылуу менен согушту салат, деди. Мына ушундан соң Абдуррахман бин Ауф азиреттери мусулмандар менен Думатул Жандалга жүрүп кетти. Ал жерге жетип, аларды исламиятка чакырды. Чакыруусун 3 күн кайталады. Үчүнчү күнү христиан жетекчиси Аспак бин Амр ал Калби исламды кабыл кылды. Аны менен бирге бир топ киши ыйманга келди. Мусулман болбогондор болсо, салык берүү шарты менен ошол жерде калышты. Пайгамбарыбыз Абдуррахман бин Ауфты Мадинадан узатып жатып, эгер алар исламиятты кабыл кылышса, жетекчисинин кызына үйлөн деп буйруган эле. Азирети Абдуррахман пайгамбарыбыздын бул буйругунан улам жетекчиси Аспактын кызы Тумадырга үйлөндү да, мусулмандар менен Мадинага кайтып келди. Пайгамбарыбыздын алгачкы жамгыр дубасы. Хижраттын 6-жылында ар тарапты ири кургакчылык менен каатчылык каптады. Рамазан айынын жума күндөрүнүн биринде Расулу Акрам кутба окуп жаткан учурунда ага «Аллахка жамгыр бер деп дуба кыл» деп суранышты. Пайгамбарыбыз: «Аллахым, бизге жамгыр бер! Аллахым, бизге жамгыр бер! Аллахым, бизге жамгыр бер!» деп дуба кылды. Бир заматта эле чайыттай ачык асманда булуттар топтолуп, жамгыр жаай баштады. Пайгамбарыбыз бул жолу: «Аллахым, бул жамгырды чөйчөктөн төккөндөй жаадырып, жакшылыгын бер» деп дуба кылды. Аннас бин Малик айтат: «Үстүбүзгө ушундай жамгыр жаады дейсиң, үйүбүзгө кете албай калчудай болдук. Ошол күнү эртеси, анын эртеси, тээ кийинки жумага чейин жамгыр токтогон жок». Жума күнү пайгамбарыбыз кутба окуп жатканда, андан жамгырдын токтотулушун суранышты. «О Расулуллах, үйлөр жамгырдан урай баштады, жолдор жабылды, Аллахка дуба кыл, жамгырды токтотсун». Расулу Кибрия жылмайды да, алакандарын көтөрүп: «Аллахым, айланабызга жаадыр, үстүбүзгө эмес», деп дуба кылды. Дагы Аннас бин Малик айтат: «Расулуллах дуба кылып жатып, асмандын каягына ишарат кылса, ошол жерлер ачылды, Мадинанын үстү толук ачылды. Мадинанын айланасына жамгыр жаап жатканда, Мадинага бир да тамчы түшкөн жок. Тегеректен келгендер ал жерлерде мол жамгыр жааганын айтып жатышты». Бул Расулу Акрамдын алгачкы кылган жамгыр дубасы эле. Мындан тышкары ар кандай учурларда дагы беш жолу жамгыр дубасын кылган. Умра жүрүшү. Хижраттын 6-жылы, зилкада айы, биздин замандын 628-жылы, 13-март. Пайгамбарыбыздын түшү. Расулу Акрам бир түнү түшүндө эч кимден коркпостон жана кам санабастан сахабалары менен Каабайы Муазаманы табаф кылгандарын, кээ бирлеринин чачын алдырганын, кээ бирлеринин кыскартканын көрөт. Пайгамбарыбыз түшүн айтып бергенде, асхабы кирам өтө каттуу кубанышып, толкунданышты. Анткени мухажир мусулмандардын Меккеден Мединага көчкөндөрүнө 6 жыл болуп кеткен. Ушул 6 жылдын ичинде чоң кичине көп окуя болуп өттү. Бирок мекенине болгон сагыныч жүрөктөрүндө турган. Туулуп өскөн мекенине кайсы бир күнү кайтышаарына үмүттөрү үзүлгөн эмес. Сагынышкан жери жөнөкөй жерлерден эмес, күндө беш убакыт намаздарында бурулушкан Каабайы Муаззама болчу. Расулу Акрамдын «Силер сөзсүз түрдө Харам мечитине киресиңер» деген сүйүнчүсү ушул жактан караганда өтө чоң кубаныч менен кабылданды. Атүгүл ошол эле жылы Каабайы Муаззамага барып. Таваф кылышаарын ойлоп алышкан. Расулу Кибриянын бул түшүн Курани Каримда бизге кабарлайт. Мадинадан чыгуу. Пайгамбарыбыз Мадинада ордуна Абдуллах бин Умму Мактумду калтырды. Йеменден келген эки кийимин кийип, дүйшөмбү күнү жолго чыкты. Аны менен чыккан мусулмандардын саны 1400 эле. Арасында төрт сахаба аял болгон. Алардын бири пайгамбарыбыздын жубайы Умму Салама разиаллаху анха эле. Мусулмандардын 200ү гана атчан болчу. Жандарына жол куралы кылычтан башка эч бир курал алышкан жок. Алар да кындарында турган. Умрага чыккан топто курмандыкка деп өзүнчө 70 төө бар эле. Азирети Умар жана Саад бин Убаданын тынчсыздануулары. Пайгамбарыбыз сахабалары менен Зулхулайфа жергесине келген. Ошол учурда Азирети Умар алдына келип: «О Расулуллах, сени менен согушууга даяр коомго атсыз, куралсыз барасыңбы? Балким, алар менен согушуп калсакчы, куралдарыбызды алып албайлыбы?» – деп тынчсыздануусун билдирди. Расулу Акрам: «Мен умрага ниеттенгем, курал көтөрүп жүргүм келбейт», – деп, маарек ниетинин согушуу эмес, калыс умра гана экенин, башкача айтканда, Каабайы Муаззаманы зыярат кылуу экенин түшүндүрдү. Ушул эле тынчсыздануусун ансарлардын башчыларынын бири Саад бин Убада азиреттери билдирди: «О Расулуллах, жаныбызда курал болгондо жакшы болмок. Алардын шектүү кыймылын көрүп калсак, колдонмокпуз». Пайгамбарыбыздын бул сахабага да жообу ушул эле болду: «Мен курал көтөрбөйм, мен умра кылуу үчүн гана жолго чыккам». Зулхулайфа мадиналыктардын микаты, башкача айтканда, ихрам кийген жайы. Пайгамбарыбыз да бул жерде бешим намазын окуган соң ихрамын кийди, 70 курмандык төөгө белги койдурду. Мусулмандардын бир бөлүгү да ихрам кийди. Пайгамбарыбыз кыбылага бурулуп: «Лаббайк, аллахума лаббайк, лаббайка ла шарика лака лаббайк, инал хамда ва ниямата лака вал мулька ла шарика лака», – деп талбия айтты. Бул улуу добуш ар тарапты нурдантты. Сахабалар өтө терең толкунданышты. Зулхулайфадан али чыга электеринде Расулу Акрам мушриктердин абалын билиш үчүн жана өздөрүнүн келген себебин билдириш үчүн Буср бин Суфиянды Меккеге чалгындоого жөнөттү. Буср мындан мурун Мадинага пайгамбарыбызды көрүү үчүн келген. Эми болсо пайгамбарыбыздын суранчы менен мусулмандар менен бирге Меккеге кайтып келатты. Курайш мушриктеринин чечими. Мушриктер пайгамбарыбыздын көп сахаба менен келатканын угушуп, «Мухаммад кошо келгендери менен Меккеге киргизилбейт» деген кескин чечим кабыл алышкан болчу. Бул үчүн Халид бин Валид буйругу астында 200 кишилик атчандар тобу менен ылдамдыкта Кураул Камин делген жерге жөнөтүлдү. Экинчи жактан, ахабиш урууларына тамак берип, сыйлашып, кандайдыр бир кагылышуу чыгып калса, жардамын алуунун аракетин көрүштү. Мушриктердин бул кескин чечими менен аракетинин чын төгүнүн тактоо үчүн жөнөтүлгөн Буср бин Суфиян келип, Усфан жергесиндеги Расулу Акрамга кабар берди. Ааламдын сыймыгы пайгамбарыбыз бул кабарды укканда: «Бул кандай арсыз немелер? Курайш кыйрады, ансыз да согуш аларды жеп отуруп, талкалап бүтүрдү. Араб уруулары менен менин ортомо киришпей, мени алар менен жеке калтырышса болмок. Алар мени жеңчү болсо, ансыз да алардын, курайыштардын каалаганы ушул болчу. Эгер Аллах мага аларды жеңдирсе, өздөрү да кааласа, чогуу исламиятка киришмек. Эгер андай кылышпаса, демек, согушууга ниеттенишкен. Кап, буларды, курайш мушриктери ушунчалык күчтүү экендиктерин ойлошобу? Аллахка касам ичем, Аллах таблиги үчүн мени жөнөткөн динин башкаруучу жана үстөм кылганга чейин. Мына бул башым денемден айрылганча алар менен согушуудан чегинбейм», – деп сүйлөдү. Курайш мушриктеринин каршылык көрсөтүү даярдыктары пайгамбарыбызды өтө катуу кабатырлантты. Бири бири менен кан душман болгондору да арам айларда эки бир туугандай ийин тирешип, Каабаны табаф кыла алышчу. Мушриктер буга тоскоол болушкан жок. Болгону пайгамбарыбыз менен мусулмандардын Каабаны зыярат кылуу сыяктуу бейкүнөө, ыйык жана акылуу болгон арзууларына мына ушундай терс мамилени карманышты. Пайгамбарыбыздын жол багытын өзгөртүүсү. Расулу Акрамдын маарек ниетинде бир гана Каабайы Муаззаманы зыярат кылуу болгон. Ошон үчүн чатакташуунун болушун каалаган эмес. Мына ушул себептен Халид бин Валиддин башчылыгындагы Курайш атчандар тобунун Гамим жергесине келгенин укканда, сахабаларына: «Халид бин Валид топ атчандар менен чалгындап, Гамим жергесинде турат. Ошондуктан силер жолдун оң тарабын бойлой жүргүлө», – деп жол которуп жөнөштү. Халид бин Валид ислам кошуунун алыстан көрүп, дароо кайтып келип, абалды кабарлады. Асхабы кирам менен кеңешүү. Жогорудагы шарттардын алкагында Расулу Акрам абалга баам салгысы келди. Сахабаларды чогултуп, ойлорун сурады. Алар: «Аллах менен Расулу жакшыраак билет. Биз бул жакка болгону умра кылуу ниети менен келдик, бирөө менен согушууга келген жокпуз. Бирок бул ниетибиздин ишке ашуусуна тоскоол боло тургандар чыкса, албетте, алар менен согушабыз», – дешип, ойлорун айтышты. Сахабалардын мындай чечкиндүүлүгүнө пайгамбарыбыз ыраазы болуп: «Андай болсо, кана кеттик, Аллахтын ысымын айтып баскыла», – деп буюрду. Бир гана Каабаны зыярат кылуу сыяктуу бейкүнөө жана ыйык максатта жолго чыккан мусулмандар такбир, талбиялар менен Меккеге, Каабайы Музаманы көздөй жол алышты. Касбанын күтүүсүз чөгүшү. Ааламдын сыймыгы пайгамбарыбыз Касба деген төөсүнө олтуруп бараткан. Касба Меккенин харам чегине киргенде чөккүсү келди. Сахабалар буга тоскоол болгонго аракеттеништи. Бирок Касба бир кадам да алдыга жылбастан, Аллахтын акылмандыгы менен көшөрүп жатып чөктү. Канчалык тургузалы дешкени менен турбай койду. Мындан улам пайгамбарыбыз: «Мунун мындай чөккөн адаты жок эле, бирок качандыр бир убакта пилдин Меккеге кирүүсүнө тоскоол болгон зат азыр да Касбага тоскоол болууда. Жашоом кудурет колунда болгон Аллахка касам ичем, курайыштар Аллахтын харамдын ичинде кылынуусун арам кылган нерселерге урматты талап кылып, менден кандай гана кыйын нерсени суранышса да, мен аны сөзсүз аларга берем», – деди. Чынында эле, Касба чөкпөгөндө, мусулмандар түз эле курайш мушриктеринин үстүнөн чыгышмак. Бул абалда болсо кагылышуу чыгып кетпей коймок эмес. Мусулмандарда кылычтан бөлөк курал болгон эмес, саны да аз болгон. Курайштар болсо даярдыктуу жана тегеректеги уруулар менен биригип алышкандыктан, саны алда канча көп болгон. Ушунун баарына карабастан, албетте, мусулмандар салгылашуудан баш тартмак эмес. Бир жүрөктөй соккон бир ууч мусулман аздыгына, куралсыздыгына карабай, эр жүрөктүгү, каармандыгы жана Аллахтын жардамы менен жеңип чыгышы да мүмкүн эле. Бирок бул кырдаал шарапаттуу харамга урматсыздык болмок. Муну болсо пайгамбарыбыз менен мусулмандар кааламак эмес. Айрыкча мусулмандар билбеген, Меккеде жашыруун ыйманда жүрүшкөн бир топ аял, эркек болгон. Кагылышуу болуп кетсе, булар да өлүп жабыркашы ыктымал болгон. Али мусулман боло элек курайштын алдыңкыларынын бир тобунун жакынкы келечекте ыйманга келип, ислам динине чоң кызмат кыла тургандары жана мусулман урпак өстүрө тургандары да тагдырда бар эле. Мына ошентип, Касбанын адатында жок болсо да, Аллах тарабынан чөктүрүлүшү мына ушул сыяктуу акылмандыктардын белгиси болгон. Сахабалардын бүт аракетине карабай,. Кыймылдап койбогон Касба пайгамбарыбыздын айдаары менен туруп жөнөдү. Бирок курайыштарды көздөй баспай, Худайбия делген жер жактагы суусу соолуган кудуктун башына басып келди. Пайгамбарыбыз мусулмандарга ошол жакка келүүлөрүн буйрду. 10 чорголуу булактай. Худайбияда мусулмандар жайгашкан жер суусуз болгон. Ошонун айынан ал күндү суусуз өткөрүштү. Бир кезде пайгамбарыбыздын кумгандан даарат алганы жатканын көрүп, жетип барышты. Расулу Акрам: «Силерге эмне болду?» — деди. «Болбой калдык, о Расулуллах, сенин кумганыңдагы суудан бөлөк ичээр да, даарат алар да суубуз калган жок», — дешти. Расулу Акрам колун кумгандын үстүнө коюп: «Кана, алгыла, бисмиллах», — деди. Ошол заматта булактан аккансып, куттуу манжаларынын арасынан суу ага баштады. Мусулмандар ал суудан тое ичишти, даарат алышты жана суу сабааларын оозоруна чейин толтуруп алышты. Расулу Кибриянын ушул мужизасын айтып берген Жабир бин Абдуллах азиреттерине кийинчерээк: «Силер канча киши элеңер?» — деп сураганда: «Эгер 100 000 киши болсок да, суу жетмек, биз 1,5 миң киши болчубуз», — деп жооп берген эле. Экинчи кабар. Расулу Акрам сахабалары менен Худайбияда турганда, Хуза уруусунун башчысы Будайл ибни Варка бир канча киши менен алдына келди. Тихама уруусуна кирген хузаалар жахилия доорунда бир жагдайдан улам пайгамбарыбыз таандык болгон Хашим уулдары менен биригишкен. Исламият чыккандан кийин убадаларына туруп, пайгамбарыбыз тарапта болуудан да качышкан жок. Мусулман болобу, мушрик болобу, Меккедеги курайыштардын эмне кылып жаткандарынын баардыгын пайгамбарыбызга жашыруун билдирип турушкан. Пайгамбарыбыздын алдына келген Будайл: «Курайыштар сени менен согушууга ант беришти, Байтуллахты зыярат кылууңа уруксат беришпейт», — деди. Расулу Акрам келиш максатын кайталады: «Биз бул жерге кимдир бирөө менен согушууга келген жокпуз. Максатыбыз умра кылуу, Байтуллахты таваф жана зыярат кылуу. Согуштар курайышты ашыгы менен алсыратып, зыянга учуратты. Эгер каалашса, кол салышпоого дагы бир мөөнөт бергилейин. Ошол мөөнөт ичинде мен тараптан коопсуздукта болушсун, алар болсо мени башка элдер менен жеке калтырышсын, биздин ортобузга киришпесин. Эгер мен ал элдерди жеңип, алар ислам динине киришсе, курайш мушриктери дагы ошол топтор кирген динге кааласа кире алышат. Эгерде мен алар ойлогондой ал элдерди жеңе албасам, анда алар тынчтыкка жетип, күч табышкан болушат. Эгер курайш мушриктери муну кабыл кылбай, мени менен салгылаша турган болсо, барлыгым кудурет колунда болгон Аллахка ант болсун, мобул таблик кылып жаткан диним үчүн башым денемден айрылгыча алар менен салгылашам. Ошондо Аллах да мага жардам берери тууралуу убадасын сөзсүз орундатат», — деди. Будайл: «Мен сенин айткандарыңды курайыштарга жеткирем», — деп кетти. Будайл кишилери менен Меккеге кайтып, абалды курайыштарга билдирсе да, алар алгач: «Биз ал берген кабарга муктаж эмеспиз. Ага бир гана нерсени билдирип койсоң болот: биздин акыркы кишибиз калганга чейин ал Меккеге кирбейт», — дешти. Андан соң чоңдорунун бири Урва бин Масуд ортого кирип: «Силер эмне үчүн Будайл менен жолдошторун уккуңар келбей жатат? Уксаңар болот. Айтаар сөзү жагып калса, кабыл кыласыңар, жакпаса, четке кагып коесуңар», — деди. Мына ошондон кийин гана Будайлды угушту. Будайл пайгамбарыбыздын келген максаты менен кол салышпоо сунушун түшүндүрдү. Курайыштын элчиси пайгамбарыбыздын алдында. Курайыштын алдыңкыларынын бири Урва бин Масуд Будайлдын сөздөрүн орундуу деп тапты. «Чындыгында Будайл силерге туура тынчтык жолун көрсөткөнү келди. Силер анын сунуштарын кабыл кылгыла, мага да барып аны менен көрүшүүмө уруксат бергиле», — деди. Курайш мушриктери бул сөздөрдү жактырышкан жок. «Мухаммадка барсаң бар, бирок келип өз оюңду бизге айтпай эле кой. Деп Урваны жемелегендей кылышты. Буга карабай Урва пайгамбарыбызга барды. Мушриктердин даярдыктарын, Худайбия суусунун жанында күтүп жатышкандыктарын жана эч кимди Меккеге киргизбөөгө чечим кабыл алгандарын айтты. Пайгамбарыбыз: «Эй, Урва, Аллах үчүн айтчы, мобул курмандык төөлөрүнүн курман чалынышына жана Байтуллахты зыярат жана таваф кылууга тоскоолдук кылынабы?» – деп сөзүн улады. «Биз согушууга келген жокпуз. Ниет кылган умрабызды аткарып, курмандык төөлөрүбүздү курман чалалы деген гана ниетибиз бар. Сен менин үй бүлөм, элим болуп саналган коомума айтып бар: согуш аларды жеп бүтүрдү. Өз ара тыным алуубуз үчүн кол салышпай турууга мөөнөт белгилешсин. Анан Байтуллах экөөбүздүн ортобуздан ары турушсун. Умрабызды кылууга, курмандыгыбызды чалууга жолтоо болушпасын. Болбосо ант берем, Аллах Таала мобул ислам динин жер жүзүнө жаюу убадасын орундатканча жана башымдан айрылганча алар менен салгылашуудан баш тартпайм». Урва бин Масуд пайгамбарыбыз менен сүйлөшүп жатып, сахабалардын Расулу Акрамга кылган мамиле таризин көздөн өткөрдү. Сахабалардын пайгамбарыбызга көрсөткөн соңку даражадагы урматтарына жана баш ийүүлөрүнө айраң таң болду. Курайш мушриктерине кайтып, пайгамбарыбыздын максатын билдирген соң, таң калгандарын айтпай кое алган жок: «О элим, мен көп эле өкүмдарга элчи болуп бардым. Аллахка касам ичем, мен ошол өкүмдарлардын биринин дагы эли тарабынан сахабалардын Мухаммадты урматтап сүйгөнчөлүк урматталып сүйүлгөндөрүн көргөн жокмун. Сахабалардын бири да андан уруксат албай сүйлөгөн жок. Мухаммад аларга бир нерсе буйруганда, аны аткарууга жарышышты. Сахабалар анын жанында үндөрүн басып сүйлөштү. Аны урматтагандарынан жүзүнө тик карай албай, көздөрүн алышты. Мен ушуну түшүндүм: бул коом аны эч качан жалгыз таштабайт, анын бир тал чачын бере койбойт, денесине кол тийгиздирбейт», – деди. Андан соң ал силерге тынчтыкты сунуштады. Келгиле, ушул сунушту кабыл алалы, деди. Урванын бул сунушун Курайштын төбөлдөрү жактырышкан жок. Атүгүл бул сөздөр үчүн аны жемелешти. Жемеден тынчы кеткен Урва аларды таштап, Таифке жөнөдү. Пайгамбарыбыздын элчиси. Ошентип эки тарап тең өз ара кеңешип, бири бирине элчилерди жөнөтүп, сунуштарын айттырып жатышты. Пайгамбарыбыз келүү максатын курайштарга билдирүү үчүн хузаалык Хыраш бин Умайяны элчи кылып жөнөттү. Хыраш Расулу Акрамдын курайштарга жөнөткөн эң биринчи элчиси болуп калды. Хыраш бин Умайя барып, Азирети Расулуллахтын келүү максатын түшүндүрсө да, мушриктер түшүнгүлөрү келген жок. Ага орой мамиле жасап, төөсүн союп салып, өзүн өлтүрүп коюуга да аракеттеништи. Бирок ахабиштер ортого түшкөндүктөн, аракеттеринен баш тартышты. Хыраш бин Умайя жанын зорго куткарып, пайгамбарыбызга кайтып келип, башынан өткөндөрдү айтып берди. Элчисин өлтүрүүгө аракет кылышса да, Расулу Акрам аларга жүрүш жасаган жок. Терең талдап иш кылды. Алардан жаңы сунуштарды күттү, анткени максатында кан төгүү болгон эмес. Курайштын дагы бир элчиси. Пайгамбарыбыз баардык айтылган сөздөргө карабай кетпей турганын көргөн курайштар мунусунда ахабиштердин башчысы Хулайс бин Алкаманы элчи кылып жөнөтүштү. Пайгамбарыбыз Хулайсты алыстан эле тааныды. Сахабаларына: «Бул келаткан курмандыкты сыйлаган коомдон болот. Курмандыкка чалына турган төөлөрдүн баарын алдынан айдап өткүлө, көрсүн», – деп буйруду. Мусулмандар курмандык төөлөрүн Хулайстын алдына айдап чыгып, «Лаббайк, аллахума лаббайк» деп талбия келтире башташты. Бул улуу жана бейкүнөө көрүнүштөн улам Хулайстын көздөрү жашка толду. «Субханаллах, бул улуу жамааттын Байтуллахты зыярат жана табаф кылуусуна тоскоол болуу кандай гана жийиркеничтүү иш!» Каабанын Раббисине ант болсун, курайштар бул жаңылыш жоругунун мамилесинин айынан балээге тушугуп кыйрашат. А чынында булар бир гана умра кылуу максаты менен келишкен турбайбы», — деп кыйкырбай кое алган жок. Урматтуу пайгамбарыбыз Хулайстын бул сөздөрүн алыстан эле укту. «Ооба, ошондой, эй бани Кинаналык бир тууган», — деди. Хулайс ушул бейкүнөө жана куттуу көрүнүштөн улам айта турган бөлөк сөзү жок эле. Расулу Акрамга болгон урматынан улам жанына келип сүйлөнгөндөн да тартынып, курайштарга кайтып кете берди. Хулайс жана курайш мушриктери. Хулайстын рухун, жүрөгүн мына ошол улуу көрүнүш ушунчалык жумшатып багынтканынан мушриктерге ачык эле төмөндөгүнү айтуудан тартынган жок: «Мен ага, Азирети пайгамбарга, Каабаны табаф кылдырбай жатканыбыз туура эмес экендигин айткым келет. Курайштын төбөлдөрү өздөрүнөн бөлөк туура ойлонгондор жок деген пикирде болушкандыктан, Хулайстын бул сөздөрүнөн бир чети шаштылар кетип, экинчиден ачуулары келди. «Сен акыркы чөлдүк араб эмессиңби? Жапайылыгың көрүнүп турат. Эми бул иштерге акылың жетпегенден кийин оозуңду жапкын», — деп кемсинтишти. Бул сөздөр Хулайстын ачуусун келтирди. Пайгамбарыбызды жактап, тартынбастан Байтуллахты урматтап келгенди кантип жолунан кайтарабыз? Аллахка касам ичем, биз силер менен бул боюнча эч кандай келишимибиз жок. Касам ичем, Мухаммаддын кылгысы келгенине каршы чыкпайсыңар, болбосо Ахабиштин бир кишисин калтырбай алып кетем», — деди. Бирок бул коркутуу да курайш мушриктерин өжөрлүгүнөн баш тарттыра алган жок. 1001 жалган менен кайрадан Хулайсты өз тарабына көндүрүштү да, биримдиктеринин ыдырашын токтотуп калышты. Экинчи элчи Азирети Усман. Элчилер аркылуу сүйлөшүүлөр уланып жатты. Расулу Акрам тезирээк кескин натыйжага жеткиси келди. Келген максатын жакшылап түшүндүрүш үчүн бул жолу Азирети Умарды жиберейин деди. Азирети Умар: «О Расулуллах, курайштын башчылары менин алардын катуу душманы экенимди билишет, мага кол салышат деп корком. Меккеде мени коргоосуна ала турган туугандарым да жок. Буга карабастан менин барышымды кааласаңыз, барам», — деди. Пайгамбарыбыз бир сөз айтпай, унчукпай турду. Анда Азирети Умар: «Бул ишке Усман бин Аффан барса ылайыктуу болот, анткени анын Меккеде тууган уругу көп», — деп сунуш айтты. Чынында эле Меккедеги абройлуу Умайя уруусунун бүт баары Азирети Усмандын аталаш бир туугандары болгон. Расулу Акрам Азирети Умардын сунушун туура көрүп, Азирети Усманды чакырды. «Курайштарга бар. Биз бул жерге согушууга келген жокпуз, бир гана Байтуллахты зыярат кылууга келдик. Ала келген төөлөрүбүздү курман чалып кайтабыз деп айт. Анан аларды исламиятка чакыр», — деп тапшырма берди. Пайгамбарыбыз айрыкча Меккеде мусулмандыгын жашырган мусулмандар менен дагы кезигип, аларды жубатуусун жана Меккенин жакында багынтылаарын, ыймандарын жашырууга кажет калбай турганын аларга кабарлоосун буюрду. Азирети Усман курайш мушриктерине барды. Пайгамбарыбыздын келүү максатын түшүндүрүп, аларды исламга чакырды. Бирок бул сүйлөшүүдөн да жыйынтык чыккан жок. Мушриктердин Азирети Усманга берген жооптору да терс болду: «Барып сени жөнөткөнгө айт, ал эч качан Меккеге кирип, Каабаны табаф кыла албайт». Азирети Усман менен бирге 10 чакты мухажир туугандарын зыярат кылуу үчүн Расулу Акрамдан уруксат алып барышкан. Азирети Усман менен кошо мусулман туугандарына Меккенин жакында алынаарын сүйүнчүлөп кубандырышты. Азирети Усмандын уруксаат берилишине карабай, Каабаны табаф кылбоосу. Алаңгыша Курайштын төрөлөрү Азирети Усманга: «Каабаны табаф кылгың келсе, кыл», – дешти. Азирети Усман: «Жок, Расулаллах табаф кылмайынча кылбайм», – деди. Курайштар анын мындай жообуна нааразы болушуп, ачууланышып, Азирети Усманды бир топко чейин кое беришпей, көзөмөлгө алышты. Бирок бул кырдаал пайгамбарыбызга «Азирети Усман мухажирлер менен мушриктер тарабынан өлтүрүлдү» деген түрдө жетти. Рыдван алдындагы ант. Азирети Усмандын мушриктер тарабынан шейит кылынганын угуп, катуу кайгырды. Курайштын бул кылганынан улам аларга жүрүш жасоодон башка чарасы калган жок. «Ырас ушундай болгон соң, бул коом менен чабышмайын, бул жерден кетпейбиз», – деп буюрду. Ансыз да кылаарга бөлөк нерсе калган эмес. Тынчтык сунушун кабыл кылбагандар аз келгенсип, элчисин шейит кылууга даашты. Сахабаларына: «Аллах Таала мага ант берүүнү буюрду», – деп үн салды. Хатамул Анбия пайгамбарыбыз Самура багынын түбүнө турду. Мындайча айтканда, ант берүүдөн кийин Рыдван багы деп атала баштаган бактын түбүнө турду. Мусулмандар бири бирден чабышуудан баш тартпай тургандарына, Аллах менен Расулунун жолунда жандары курман болгуча согушаарына ант беришти. Анттан бир гана киши качты. Ал мунафык Жад бин Кайс болчу. Бул ант сахабаларга жаңы бир эрдикти, тунук бир кубанычты берди. Ушул сезимдерден өрө өпкүшүп, ордуларында тынч тура албай калышты. Мына азыр эле Каабаны табаф кылып, болбосо мушриктер менен чабыша баштагысы келип турушту. Аллах Таала бул антты берген мусулмандарга ыраазы болгонун Курани Каримде мындай баяндайт: Аллах алар дарактын түбүндө туруп ант бергенде, аларга ыраазы болгон. Ал алардын жүрөгүндө эмне бар экенин билген, аларга жүрөктөргө тынчтык салган жана аларды жакынкы жеңиш менен сыйлады жана алар көптөгөн олжону алышат. Аллах кудуреттүү, даанышман. Мына ушул себептен улам ошол антка Рыдван анты. Рыдван – бул ыраазылык деген маанини берет. Рыдван анты деген ат берилди. Расулу Акрам бир хадисинде: «Бактын түбүндө ант бергендердин эч кимиси тозокко кирбейт», – деп, бул антка катышкан мусулмандардын артыкчылыгын баяндаган. Азирети Усмандын кайтышы. Ант берүү кабарын угушкан мушриктер 3 күндөн бери кармап турушкан Азирети Усманды кое беришти. Азирети Усман дароо Азирети Расулуллахтын алдына келди. Ошентип, шейит болгондугу тууралуу кабардын негизсиз экени белгилүү болду. Бирок ант берилип бүткөн. Сахабалар Азирети Усманга: «Каабаны табаф кылсаң керек», – дешти. Анысына Азирети Усман: «Аллахка касам ичем, мен Меккеде Расулуллах Худайбияда бир жыл турса да, ал Каабаны табаф кылмайынча, мен да кылмак эмесмин», – деп жооп берди. Худайбия келишими. Кошумча түшүндүрмө. Ислам жана бактылуулук доорунун бир мезгили болгон келишимдин атын лугат, хадис жана фыкых аалымдары шадда менен Худайбия жана шаддасыз Худайбия дешип, эки түрдө окушкан. Худайбия кичинекей бир айылдын аты болуп, ал жердеги Шажара мечитинин жанындагы кудуктан улам берилген. Худайбия айылы менен Мадина ортосу 9 түнөктүк, ал эми Мекке ортосу бир күндүк узактыкта. Худайбия келишими. Хижраттын 6-жылынын зилкада айы, биздин замандын 628-жылы. Тынчтык өкүлчүлүгү. Рыдван анты курайштардын жүрөктөрүн бир топ эле түшүрдү. Аларды пайгамбарыбыз басып келет деген кыжаалат алдастатты. Жан талашышып, жаңы сунуштарын айттырып, өкүлчүлүк топ жөнөтүштү. Топто төмөндөгүлөр болгон: Сухайл бин Амр башчысы, Хувайтып бин Абдул Узза жана Микраз бин Хавс. Курайш мушриктери бул үч кишилик топко: «Барып, Мухаммад менен тынчтык келишимин түзгүлө, бирок быйыл кайтып кете турган шарт менен гана. Эгер бул шартты кабыл албаса, келишимге жакындап да койбогула», — деген көрсөтмөнү беришти. Пайгамбарыбыз Сухайлдын келишин, ысымы жеңилдикти билдиргенден улам, жакшылыкка жоруп, сахабаларына: «Эми ишиңер кыйла эле жеңилдеди. Курайштар тынчтыкка келерде ушул кишини жөнөтүшөт», — деди. Тынчтык тобу пайгамбарыбыздын алдында. Курайштын элчиси Сухайл бин Амр Расулуллахтын алдына келди. Мандаш токунуп отурган пайгамбарыбыздын алдына тизелеп чөк түштү. Мусулмандар да аларды тегеректеп олтурушту. Сухайл бин Амр көпкө чейин сүйлөп барып, акыры пайгамбарыбызга тынчтыкка келүүнү сунуш кылды. Пайгамбарыбыз тынчтык сунушун кабыл кылды. Андан соң тынчтык келишиминин шарттарын талкуулашты. Алар боюнча да макулдукка келишти. Кезек келишим шарттарынын жазууга түшүрүлүшүнө келди. Адырети Али тынчтык келишиминин шарттарын жазуу үчүн катчы болуп дайындалды. Расулу Кибрия Адырети Алиге: «Жазгын, бисмиллахи рахмани рахим», — деди. Сухайл бин Амр буга каршы чыкты: «Биз бисмиллахи рахмани рахимди билбейбиз, сен мынтип жазба». Расулу Акрам: «Анда кандай жазалы?» — деп сурады. Сухайл: «Бисмика Аллахума деп жаз», — деди. Курайштар илгертен бери бисмиллахи рахмани рахимдин ордуна бисмика Аллахуманы колдонушчу. Кошумча түшүндүрмө: риваятка таянсак, бисмика Аллахума келмесин биринчи сүйлөгөн Таиф элинин башчыларынан арабтардын атактуу акыны Умайя бин Абу Салт болгон. Кийин бул келме арабтарга жагып калат дагы, китептеринде ушул сөз менен жазууну адатка айландырышкан. Пайгамбарыбыз: «Бисмика Аллахума деле жакшы», — деп айтты да, Адырети Алиге: «Кана, жаз, бисмика Аллахума», — деди. Адырети Али так айтылгандай жазды. Ушундан соң Расулу Кибрия Адырети Алиге: «Бул Мухаммад Расулаллах менен Сухайл бин Амрдын келишимин түзүп, тынчтыкка келгендери жана талаптардын эки жак тарабынан аткарылышына кол коюлган беренелер», — деп жазышын буйруду. Курайш тобунун башчысы Сухайл кайрадан каршы болду: «Аллахка касам ичем, биз сенин чынында эле Аллахтын расулу экениңди кабыл кылганыбызда, Байтуллахты зыярат кылууңа тоскоол болмок да, сени менен салгылашмак дагы эмеспиз». Пайгамбарыбыз: «Анда кандай жазалы?» — деди. Сухайл: «Мухаммад бин Абдуллах деп атаң экөөңдүн ысымдарыңарды жаз», — деди. Пайгамбарыбыз: «Бул да жакшы», — деди да, Азирети Алиге: «Эй, Али, аны өчүр дагы, Мухаммад бин Абдуллах деп жаз», — деп буйруду. Азирети Али: «Жок, Аллахка касам ичем, мен Расулуллах сөзүн эч качан өчүрө албайм», — деп ант берди. Аңгыча мусулмандар да ааламдын сыймыгына болгон сүйүүлөрү менен урматтарынан улам: «Биз Расулаллах Мухаммадтан бөлөгүн жаздырбайбыз. Эмне үчүн динибизге бул кемчиликти, акааратты кабыл кылышыбыз керек?» — деп бийик үн менен сүйлөй башташты. Расулу Кибрия мусулмандарга үндөрүн басышын куттуу колдору менен ишарат кылды. Жамы үн басылды. Мындан соң пайгамбарыбыз Азирети Алиге: «Мага алардын ордун көрсөтчү», — деди. Азирети Али Расулуллах сөзүнүн жазылган ордун көрсөттү. Расулу Акрам Ал сөздү колу менен өчүрдү да, ордуна "Ибни Абдуллах", Абдуллахтын уулу сөздөрүн жаздырды. Пайгамбарыбыздын тынчтыкты олуттап жактаганын, тынчтыкка баруудагы тоскоолдуктарды алып таштоого канчалык далаалат кылганын ушул бир эки мисалдан түшүнүүгө болот. Тынчтык келишиминин беренелери. Мушриктер тобунун жогорудагы каршылыктары жана мусулмандардын бул каршылыктарды кабылдагысы келбөөлөрү жана пайгамбарыбыздын эки жакты тең тынчтантуусунун жыйынтыгында кезек тынчтык келишиминин беренелерин аныктоого туура келди. Расулу Акрам менен мушриктердин расмий өкүлчүлүк тобунун ортосунда өткөн сүйлөшүүлөрдөн кийин төмөндөгү беренелерден турган келишим түзүлдү. Мусулмандар менен мушриктер тынчтык менен коопсуздукта жашоолорун улантуу үчүн бири бири менен 10 жыл согушпайт. Пайгамбарыбыз менен сахабалар бул жылы Меккеге кирбестен кайтышат, бирок келерки жылы жандарына жол куралы болгон кылыч гана алып, Каабаны табаф кыла алышат жана Меккеде 3 күн кала алышат. Мушриктер ошол маалда шаарды бошотуп турушат. Мадинадагы мусулмандардан Меккеге баш калкалап келгендер мусулмандарга кайтарылбайт, бирок Меккеден Мадинага калкалап келгендер мусулман болсо да, талап кылынган учурда кайтарылып берилет. Араб урууларынын ичинен каалоочулар Азирети Мухаммад менен да, курайштар менен да биригүүдө эркин болушат. Асхабу кирамдын ачуулануусу, каршылыгы. Расулу Акрам кантип болсо дагы курайш мушриктерин тынчтык келишими менен байлап, муну менен исламдын саясий кудурети менен барлыгын бир жагынан аларга, экинчи жагынан бүтүндөй Арабстан элине көрсөтүп тааныткысы келген. Ушул себептен курайштын өкүлчүлүк тобунун башчысы Сухайлдын сыртынан мусулмандарга залалы тие тургандай көрүнгөн беренелерин кабыл кылып жатты. Бул тереңдикти дароо аңдай албаган сахабалар ачууланып, маал маалы менен каршылык көрсөтүп да жатты. Атүгүл курайш тобунун башчысы Сухайл пайгамбарыбызга: "Силерден бирөө бизге өтүп келсе, артка кайтарбайбыз. Бизден эле силерге бирөө өтө турган болсо, мусулман болсо да кайтарасыңар", – деген шартын айтышканда, мусулмандардын ачуусу келип: "Субханаллах, мусулмандарга келген мусулман мушриктерге кандайча кайтарылып берилмек эле?" – деп каршылык билдиришип, пайгамбарыбызга: "О Расулуллах, ушул шартты да кабыл кыласыңбы?" – деп айраң таң болуп сурашты. Баарына кайыл болуп, тынчтык келишимине барган пайгамбарыбыз курайш мушриктерине ислам мамлекетин расмий таанытууну арзуу кылгандыгы үчүн мусулмандардын ушул каршылыктары менен суроолоруна мындай жооп берди: "Ооба, бизден аларга кете тургандарды ошондон ары Аллах бизден алыс кылсын. Алардан бизге келип, кайрадан артка кайтарылар кишилерди, албетте, Аллах билет. Алар үчүн, албетте, кандайдыр бир кенендик жана чыгып кете турган жол жаратылат". Абу Жандалдын окуясы. Келишимдин беренелери жазылып бүткөн, бирок эки жак али кол кое элек болчу. Так ошол маалда чынжырланган бирөө мусулмандардын ичине келип чыгылды. Кызыгы, курайш тобунун башчысы Сухайл бин Амрдын уулу Абу Жандал болуп чыкпаспы. Исламга кирүү сыймыгына жеткени үчүн мушриктер буттарына чынжыр салып камап салышкан. Мына ошол камалган жеринен мүмкүндүк таап качып чыккан Абу Жандал Меккеден көзгө илинбеген жолдорго түшүп, оор кыйынчылыктарды кечирип олтуруп, Азирети Расулуллахтын алдына жетип турган кези болчу. Атасы Сухайл да ошол маалда ошол жерде турбаспы. Абу Жандал атасынын ага көрсөткөн жан чыдагыс кыйноолорунан кутулуш үчүн. Ааламдын сыймыгынын бутуна жыгылып, «Мени куткар!» деп жалбарды. Бирок бир аз мурун түзүлгөн келишим буга жол бербей турду. Уулунун келгенин көргөн Сухайл аны пайгамбарыбыздан дароо сурады. «Мына, тынчтык келишими боюнча мага кайтарар алгачкы кишиң мына ушул», – деди. Пайгамбарыбыз: «Биз тынчтык келишимине кол кое элекпиз», – деди. Сухайл көшөрдү: «Аллахка касам ичем, анда мен да келишимдин бир да беренеси боюнча сени менен келишпейм», – деди. Расулу Кибрия: «Кел эми анда, кечип мага бер да, келишимге кол кой», – деди. Сухайл муну уккусу да келген жок: «Мен муну келишимдин сыртында карап, сага калтыра албайм», – деди. Пайгамбарыбыз кайрадан: «Жок, муну мен үчүн кыласың», – деди. Буга карабастан Сухайл өжөрлүгүнөн кайтпай: «Мен буга такыр бара албайм», – деди. Расулу Акрам эки мүшкүлдүн ортосунда калды: Абу Жандалды кайтарып берүү аны билип туруп кыйноо чөйрөсүнө салып берүүгө барабар болмок. Бербечү болсо, Курайштын өкүлдөрү келишимди бузуп салышмак. Муну болсо көп себептен улам каалаган жок. Бөлөк чарасы калбаган пайгамбарыбыз кайгырган бойдон Абу Жандалды кайтарып берүүгө аргасыз болду. Ошондо Абу Жандал озоңдуу кыйкырып: «О Расулаллах, о мусулмандар, силер мени кордошсун, кыйнашсын деп ушуларга өткөрүп берип жатасыңарбы? Силер ушуга ыраазысыңарбы?» – деп мусулмандардын жүрөктөрүн сыздатты. Бирок арга жок эле. Абу Жандал эми атасынын чеңгелинде турду. Аянычтуу ыйы, жардам тилөөсү мусулмандардын көздөрүн жашка толтурду. Бирок Азирети Расулуллах өткөрүп берген үчүн үндөрүн чыгара алышпай, жасалган зулумга иштен сызып гана кала беришти. Азирети Расулуллах өткөрбөгөндө, Абу Жандалдын бул ыйы менен жалбаруусун жоопсуз калтырышмак эмес, жандары кетсе да, аны ошол ынсапсыз колдордон куткарып алышмак. Пайгамбарыбыз атасына өткөрүлгөн Абу Жандалга: «Бир аз сабыр кыла тур, тушукканыңа туруштук бере тур, булардын сыйлыгын Аллахтан тиле, Аллах сага да, жаныңдагы эч кимиси жок мусулмандарга да кенен кесирликти, чыгып кетүү жолун жаратат», – деп жубатты. Анан: «Аларга берген убадабызды буза албайбыз», – деди. Азирети Умардын пайгамбарыбызга суроосу. Абу Жандалды мушриктер кайтарып алып жатканда, Азирети Умар пайгамбарыбыздын алдына келип: «О Расулуллах, аны курайштарга эмне үчүн кайтарып берип жатабыз? Динибиз үчүн ушул акааратты кайсы жүйөө менен кабыл кылуудабыз?» – деп сурады. Расулу Кибрия: «Биз бул иш боюнча алар менен келишимдебиз, динибизде ант бузуу жок», – деди. Бул жоопту алган Азирети Умар Абу Жандалдын жанына барып: «Эй Абу Жандал, күмөнсүз, мушриктердин каны иттердин каны сымал барксыз. Инсан Аллахтын жолунда атасын да өлтүрө алат. Өлтүрүп ташта мына атаңды», – деп кылычын сунду. Абу Жандал: «А сен эмне өлтүрбөйсүң?» – деди. Анда Азирети Умар: «Расулуллах аны менен жанындагыларын өлтүрүүгө мага тыюу салды», – деп жооп бергенде, Абу Жандал: «Мен Расулаллахка баш ийүүдө сенден артта калгым келбейт», – деди. Мусулмандардын садакатынын сыналуусу. Сахабалар канчалык каалашкан менен, Каабайы Муаззаманы кыярат менен табаф кылууга тоскоол болушту. Анын үстүнө Азирети Расулуллах келишимди сырттан караганда алардын зыянына түзүлгөндөй болгон бир канча оор өкүмдөрдүн ички магызын аларга түшүндүрүп бербегендиктен, сахабаларга бул нерсе оор келди. Ичтеринен катуу тынчсыздангандары абалдарынан билинип турду. Өз ааламында мынчалык оор шарттарга ооба дештин түшүндүрмөсүн таба албай жаткан Азирети Умар пайгамбарыбызга барбай кое алган жок. Ал: «Сен Аллахтын чыныгы пайгамбары эмессиңби?» – деп сурады. Расулу Акрам: «Ооба, Мен Аллахтын пайгамбарымын, деди. Анда Азирети Умар: «Биз, мусулмандар, акыйкат жолунда, душмандарыбыз, мушриктер батыл жолунда жүргөн жокпу?» деп сурады. Расулу Акрам: «Ооба, ошондой», деди. Анда Азирети Умар: «Андай болсо, динибизди кемсинтүүгө эмне үчүн жол берүүдөбүз?» деди. Расулу Акрам: «Эй, Хаттабтын уулу, мен Аллахтын кулу жана расулумун. Аллахтын буйруктарына тескери иш кыла албайм. Бул келишимдин беренелерин кабыл кылуу менен Аллахка баш көтөргөн жокмун, ал мени эч качан зыянга учуратпайт», деди. Буга Азирети Умар: «Сен бизге Аллахтын жардам берерин, барып Каабаны табап кылаарыбызды убадалаган жок белең?» деди. Расулу Акрам: «Ооба, убадалагам, бирок быйыл барып табаф кылаарыбызды айттым беле?» деди. Азирети Умар: «Жок», деди. Ошондо Расулу Акрам: «Андыктан кайталайм: сен сөзсүз Меккеге барасың, Каабаны табаф кыласың», деди. Азирети Умардын Азирети Абу Бакир менен сүйлөшүүсү. Азирети Умар буга карабастан ички дүйнөсүндөгү туталанган сезимдерин тынчыта албай турду. Эми Азирети Абу Бакирге барды да: «Эй, Абу Бакир, бул киши Аллахтын чыныгы пайгамбары эмеспи?» деди. Азирети Абу Бакир: «Ооба, ал Аллахтын чыныгы пайгамбары», деди. «Анда айтсаң, биз, мусулмандар, акыйкат жолдо, душмандарыбыз, мушриктер батыл жолдо эмеспи?» «Ооба, биз акыйкат жолдобуз, душмандарыбыз батыл жолдо». Анда Азирети Умар: «Андай болсо, динибизди кемсинтүүгө эмне үчүн жол берүүдөбүз?» деди. Садакаттуулуктун үлгүсү болгон Азирети Абу Бакир: «Эй, Умар, ал Аллахтын расулу, бул келишимди түзүү менен Раббине каршы чыккан жок, Аллах анын жардамчысы, сен анын буйругуна баш ий», деди. Азирети Умар кайрадан: «Ал бизге Мадинада Байти Шарифке барабыз, таваф кылабыз деген эмес беле?» деп сурады. Азирети Абу Бакир: «Ооба», деди да, андан сурады: «Бирок сага Байтуллахка быйыл барып таваф кыласың деп айтты беле?» Азирети Умар: «Жок», деди. Азирети Абу Бакир: «Сен сөзсүз жакынкы убакта Байтуллахка барып таваф кыласың», деди. Азирети Умардын өкүнүчүн билдирүүсү. Азирети Умар ошол күнкү рухий абалы менен кийинчерээк өзөгүн өрттөгөн өкүнүчүн мындай баяндайт: «Мен эч качан ошол күнкүдөй жаман нерсеге кабылган жокмун. Пайгамбарга эч качан кайрылбаганымдай кайрылдым. Эгер ошол күнү мендегидей ойдогу топту тапканымда, ошолорго кетип калмакмын. Бирок акыры Аллах Таала иштин аягын кайырдуу, мээримдүү кылды. Расулаллах болсо иштин ушундай болоорун билген экен. Ошол күнү Расулуллахка айткан сөздөрүмдөн коркконумдан, натыйжанын жакшы болушун тилеп, орозолорду кармап, намаздарды окуп, кулдарды азаттыкка чыгарып, бош турган жокмун». Курмандык союу жана чач алдыруу. Расулу Акрам тынчтык келишиминин ишин бүтүргөн соң сахабаларга: «Кана эмесе, тургула, курмандыгыңарды сойгула, чачыңарды алдыргыла», деп үн салды. Бирок Азирети Расулаллахка чексиз урматы, сүйүүсү болсо дагы, сахабалардын бири да бул буйрукка баш ийип, кыймылдап койгон жок. Пайгамбарыбыз буйругун экинчи ирет кайталоого мажбур болду: «Тургула, курмандыгыңарды союп, чачыңарды алдыргыла», деди. Бирок сахабалар кайра эле кудум буйрукту укпагандай түр көрсөткөнсүп, курмандык союуну, чач алдырууну баштабай турушту. Расулу Акрам буйругун үчүнчү жолу кайталады: «Тургула, курмандыгыңарды союп, чачыңарды алдыргыла». Кайра эле сахабаларда кыймыл көрүлгөн жок. Ааламдын сыймыгы буйругун үч жолу кайталаганына карабай, сахабалардын биринин да турбаганын көргөндө. Бурулуп, жубайы Азирети Умму Саламанын жанына барды. «Эй, Умму Салама, мына бул элдин кылганы кандай? Аларга курмандыгыңарды сойгула, чачыңарды алдыргыла деп кайра кайра айтканым менен, бирөөсү дагы буйругума баш ийбей жатат», – деп сахабаларын арызданган болду. Өзгөчө бир зээндин жана пазилеттин ээси Азирети Умму Салама: «О, Аллахтын пайгамбары, бул ишти кылгыңыз келсе, азыр тышка чыгыңыз да, курмандык төөңүздү союп, чачыңызды алдырмайынча бирине да бир сөз сүйлөбөңүз», – деди да, кошумчалады: «Сиз курмандыгыңызды союп, чачыңызды алдырсаңыз, эл да аны кылат», – деди. Пайгамбарыбыз тышка чыкты. Эч ким менен кезикпестен, эч кимге бир сөз айтпастан, ихрамын оң колтугунан чыгарып, сол ийнине илди. Курмандык төөсүн союп, Хуза уруусунан Хыраш бин Умайя аттуу устарачысын чакырып, чачын кырдырды. Муну көргөн сахабалар да дароо курмандык төөлөрүн союп, чачтарын алдырта башташты. Азирети Умму Салама айтат: «Курмандыктарына ушундай жүгүрүштү дейсиң, батышпай тыгылышып, тебеленди да кала жаздап жатышты». Бул жерде сахабалар Расулаллахка каршылык көрсөтүү үчүн улам кайталанган буйругун орундатпай күтүштү деш, албетте, болбойт. Алар бир гана тынчтык келиши менен өтө оор деп табышкан өкүмдөрүнүн вахий аркылуу жоюлаарын ойлошкон жана бул вахий менен Азирети Расулуллахтын берген буйругунан баш тартаарын күтүшкөн. Жок дегенде, умра амалдарын толуктап алуу үчүн Меккеге кирүүлөрүн камсыздала турганын үмүт кылышкан. Мына ушунун ишке ашуусун күтүп жатышкан. Акырында бул боюнча эч кандай вахийдин түшпөгөнүн жана Азирети Расулуллахтын курмандык төөнү союп, чачын кырдырганын көрүшкөндө, Расулу Кибрияга каршы келген абалга түшпөш үчүн тезинен курмандык төөлөрүн союп, чачтарын алдыра башташкан. Ушул окуядан Азирети Умму Саламада өзгөчө бир зээн, пазилет болгонун айкын көрүүдөбүз. Атүгүл Умму Саламанын Худайбияда көрсөткөн жөндөмү менен жогорку зээндүүлүгүн ислам тарыхында бир да аял көрсөткөн эмес деп айтылат. Пайгамбарыбыздын дуба кылышы. Сахабалардын кээ бири чачын кырдырып, кээ бири кыскарттырып жатты. Муну көргөн пайгамбарыбыз: «Аллах чачын кырдыргандарга мээрим кылсын», – деп дуба кылды. Чачтарын кыскарттырган сахабалар бул дубадан улам олку солку боло түшүштү. Бул дубаны аларга да кылышып, пайгамбарыбыздан суранышты. Пайгамбарыбыз кайрадан: «Аллах чачын кырдыргандарга мээрим кылсын», – деп дуба кылды. Сахабалар үчүнчү жолу: «О, Расулуллах, кыскарткандарга да дуба кыл», – дешкенде, Расулу Акрам: «Аллах чачын кырдыргандарга да, кыскарткандарга да мээрим кылсын», – деп, аларды да дубасына кошту. Сахабалар: «О, Расулуллах, эмне үчүн чачын кыскарткандарды кошпой, чачтарын кырдыргандарга гана мээрим тиледиң?» – деп сурашты. Расулу Кибрия: «Анткени чачтарын кырдыргандар бөлөктөргө окшоп күмөнгө түшпөй, буйрукка толук баш ийишти», – деп жооп берди. Сахабалар чачтарын алдырып бүтөөрү менен, Аллахтын шамалы чачтарды учуруп, Харами Шарифти карай учуруп кетти. Сахабалар муну умранын кабыл болгонунун белгиси деп санашып, бири бирине сүйүнчү айтышты. Худайбиядан чыгуу. Ааламдын сыймыгы пайгамбарыбыз сахабалары менен 20 күндөй Худайбияда турган соң, Мадинага жол тартты. Асхабы кирам улуу Каабаны зыярат кыла албай кайтышканына катуу өкүнүп бара жатышты. Ошол маалда Расулу Кибрияга Мекке менен Мадинанын ортосунда жайгашкан Кураул Гамим жергесинде мусулмандардын жакында чоң жеңиштерге жетишерин сүйүнчүлөгөн Фатих сүрөсү түшүрүлдү. «Эй, Расулум, Меккенин жана башка мамлекеттердин үстүнөн жеңишке себепкер болор Худайбия тынчтыгы аркылуу. Акыйкатта биз сени ачык жеңиш менен камсыз кылдык. Фатих сүрөсү, 1-аят. Аллах Таала түшүргөн ушул эле сүрөдө айрыкча ааламдын төрөсү пайгамбарыбыз менен мусулмандардын аз убакыттан кийин барып Каабаны таваф кыла тургандарын да кабар берүүдө жана Расулунун көргөн түшүн тастыктап жатты. Аллах чындыгында өз пайгамбарынын көргөн түшүн ишке ашырды. Эгер Аллах кааласа, тынчтыкта чачыңарды алган жана кыскарткан абалыңарда эч коркпостон ыйык мечитке сөзсүз киресиңер. Аллах силер билбегенди билет. Андан сырткары ал силерге кыска убакытта жеңиш берди. Фатих сүрөсү, 27-аят. Азирети Умардын абалы. Азирети Умар Мадинага кайтканда жол учурундагы рухий абалы менен Фатих сүрөсүнүн түшүшүн мындай баяндаган: Худайбиядан кайтып келатканыбызда Расулуллахтын жанында бараткам. Андан бир нерсе сурадым, бирок жооп берген жок. Кайра сурадым, кайра жооп берген жок. Үчүнчү жолу сурасам да, жооп берген жок. Ошондо өзүмө: «Эй, Хаттабтын уулу, апаң сенден айрылып жок эле болуп кетсеңчи, карачы, Расулуллахтын үч жолу сурасаң да, бир дагы жооп берген жок. Сени айыптаган Курандын аятынын түшүшүнө татыдың», — дедим. Мени айыптаган аяттын түшүшүнөн коркконумдан түбөмдү айдап, элдин алдына чыгып кеттим. Баардык нерсе мени курчап, кысып жаткансыды. Андан көп өтпөй эле бирөөнүн «Эй, Умар бин Хаттаб!» деп мага үн салганын уктум. Өзүмө өзүм: «Ансыз деле мени айыптаган Куран аятынын түшүшүнөн коркуп жаттым эле», — дедим. Жүрөгүмдү ушундай бир коркунуч басты дейсиң, ал абалымды бир гана Аллах билет. Дароо бурулдум да, Расулуллахтын алдына барып, саламымды бердим. Саламыма алик айтты өтө кубанычтуу үн менен: «Эй, Хаттабтын уулу, мага кечээ түнү бир сүрө түштү. Ал мен үчүн күн тийип турган баардык нерседен сүйкүмдүү», — деп, артынан: «Биз чындыгында сага ап ачык жеңиштин эшигин ачтык», — деген аятты окуду. Мусулмандардын корккону. Расулу Кибрияга Фатих сүрөсү түшүрүлгөн маалда башка мусулмандар да коркууга түшүшкөн эле. Анткени түшүрүлгөн вахийдин алардын кылган аракеттерине байланыштуу экенин ойлоп, санаа аркап турушкан. Муджамми бин Жария ошол учурду мындай баяндайт: Эл коркконунан төөлөрүнүн жанына тарап кетти. Ар ким бири биринен сурап жатты. Эл: «Эмне болуп жатат?» «Расулуллахка вахий келиптир», — деп жооп берип жатышты. Биз да эл менен бирге коркуп, Расулуллах жакка бардык. Расулуллах тик турган экен. Эл аны тегеректеп калганда, аларга «Инна фатахна лака фатхан мубина» деп Фатих сүрөсүнүн аяттарын окуду. Ошол маалда сахабалардын бирөөсү: «О Расулуллах, ушул тынчтык келишими жеңишпи?» — деп сурады. Расулуллах: «Ооба, жашоом кудурет колунда болгон Аллахка касам ичем, албетте, жеңиш», — деди. Пайгамбарыбыздын тынчтык келишиминин чоң жеңиш экенин кайталашы. Расулу Акрам сахабалары менен Мадинага кайтып келе жатканда, иштеринен бирөөнүн: «Байтуллахты таваф кылдырбай коюшту, курмандыктарыбыздын харамда курман чалынууларына да жолтоо болушту. Мусулман болуп, бизге баш калкалап келгендерди болсо Расулуллах артка кайтарды. Ушул кантип жеңиш болсун?» — деп жатканы ага кабарланды. Пайгамбарыбыз: «Бул кандай гана жаман сөз!» — деди. Андан соң Худайбиянын чоң жеңиш экенин мындайча ачыктады: «Ооба, Худайбия келишими эң чоң жеңиш. Мушриктер өз жерине силердин барып турууңарга, ал жерде жумушуңарды кылууңарга жана коопсуздугуңарды камсыздап берүүгө макулдук беришти. Алар азыркыга чейин. Жактырышпаган исламиятты ушинтип олтуруп силерден көрүшүп үйрөнүшкөн болушат. Аллах силерди аларга жеңүүчү кылып, барган жериңерден сак саламатта жана кирешелүү кайттырат. Бул болсо жеңиштердин эң чоңу. Азирети Расулуллахтын мына ушундай кескиндүү сөзүнөн кийин сахабалар жеңилдей түшүштү. Аллахтын жана Расулунун айткандары туура, ушул келишим жеңиштердин эң чоңу. Аллахка касам ичем, о Расулуллах, биз муну сен түшүнгөндөй түшүнбөптүрбүз. Албетте, сен Аллахтын буйруктарын бизден жакшы билесиң, дешип, Худайбиянын эң чоң жеңиш экенин кабылдашты. Мадинага кайтуу. Расулу Кибрия сахабалары менен бирге бир айга созулган сапардан кийин зулхиджа айынын баш жагында Мадинага кайтып келди. Худайбия келишимине кыскача баам. Өздөрүн Каабаны зыярат жана табаф кылууга даярдап келген, акыйкат менен тууралыкты эңсеген сахабалар беренелердин тышкы көрүнүшүнө карап, Худайбия тынчтык келишиминен алардын зыянына чечилип калды деген ишенимде болушкан. Бирок убакыт өтүп, оң натыйжалар көрүнө баштаганда, Расулу Акрам чечиминде канча Абу Басрдын курайштардын соода жолдоруна бөгөт болуусу. Пайгамбарыбыздын Худайбиядан Мадинага кайтып келгенинен көп убакыт өтө элек болчу. Ошол маалда исламга кирүү сыймыгына жеткен Сакиф уруусунан Абу Баср аттуу киши жолун таап, Меккеден Мадинага качып келет. 3 күндөн кийин аны сурап курайштар эки киши жөнөтүшөт. Булар пайгамбарыбызга: «Биз менен түзгөн келишимиңди эсиңден чыгарба», – деп, Абу Басрды кайрып берүүсүн сурашты. Расулу Акрам келишимдин талабы боюнча Абу Басрды берүүгө мажбур болгон. Ага: «Эй, Абу Баср, билесиң го, биз курайштар менен келишим түзүп, убадалашканбыз. Динибиз боюнча берген убадабызга турбоо бизге жарашпайт. Албетте, Аллах сага жана сен сыяктуу мушриктердин арасында калган мусулмандарга бир кенендик, чыгып кетчү жол түзүп берет», – деп жубатып, келген кишилерге тапшырып берди. Абу Баср: «О Расулуллах, мени кордошсун, кыйнашсын, динимден баш тарттырсын деп мушриктерге кайтарып берип жатасыңбы?» – деп кыйкырды. Расулу Акрам кайрадан аны жубатып: «Сен баргын, Аллах сага жана сен сыяктууларга чыгып кетчү жол жаратат», – деди. Курайштын жөнөткөн эки кишиси Абу Басрды алып, Мадинадан чыгып кетишти. Зулкулайфага жетишкенде олтуруп бирге тамактанышты. Абу Баср алардан кантип кутулуунун жолун ойлоп жатты. Алгач алар менен жакшы мамиле түзөйүн деди. Ал үчүн алар менен маек кура баштады. Хунайс дегенинин ысымын, атасынын ким болгонун сураган соң: «Ойлошумча, кылычың жакшы эле курч окшойт», – деди. Ал киши: «Ооба, жакшы эле курч», – деди. Абу Баср кооптонтпогон түрдө, шек алдырбастан жай гана: «Көрсөм болобу?» – деди. Хунайс: «Мейли, ме, көр», – деди. Абу Басрге кайталангыс мүмкүндүк келип турду. Кылычка жетери менен Хунайсты өлтүрдү. Тигил жолдошу болсо жеткирбей качып олтуруп, Мадинага келди. Пайгамбарыбыздын алдына келип: «Кишиңер жолдошумду өлтүрүп койду, мен болсо араң качып кутулдум», – деп Абу Басрды арызданды. Аңгыча Абу Баср келип калды. «О Расулуллах, сен мени аларга тапшыруу менен антыңды аткардың, эми Аллах мени алардан куткарды», – деп, кайра мушриктерге баргысы келбей, Мадинада калгысы келгенин айтты. Абу Басрдын эрдиги менен тайманбастыгына таң калган пайгамбарыбыз сахабаларга кайрылып: «Бул киши согуштун отун тутандыруучусу да, күчөтүүчүсү да, жанында бир канча киши турса да, колунан келбеген нерсеси жок», – деди. Бул сөздөрдөн улам Абу Баср кайрадан. Курайыштарга кайра тапшырылат экенмин деп ойлоду. Көөдөнүндө ачуу кыйкырык жаңырды. Бирок Расулу Акрам Абу Басрды курайыштарга кайра кайтарбай турганын жана Мадинада калышына да уруксаат бербей турганын билдирди. «Анда эмесе чык да, каалаган жериңе кет», — деп эркин койду. Абу Баср Мадинадан чыгып, деңиз жээктеп, Мекке менен Шам жолундагы Ис өрөөнүнө барып жайгашты. Меккедеги мусулмандардын Абу Басрдын жанына чогулуусу. Меккеде камалган мусулмандар менен ыйманын жашырып жүргөндөр муну угуп, бир бирден качып олтуруп, Абу Басрдын жанына чогулушту. Кыска убакта эле сандары 70ке жетти. Тегеректеги уруулардан да келип кошулгандар менен бирге бул сан 300гө чыкты. Ошентип, Абу Баср тегерегинде чоң күч топтогон болду. Курайштын Шамга жөнөткөн бүткүл соода кербенин колго алып коюп жатты. Курайштар бул кооптуу кырдаалдан чыгуу үчүн тез арада пайгамбарыбызга элчи жөнөтүштү. Элчинин пайгамбарыбызга алып келген катында төмөндөгүлөр айтылган: «Аллах үчүн, тууганчылык үчүн Абу Баср менен жолдошторуна Мадинага сенин жаныңа келишсе, коопсуздук менен саламаттыкта болушаарын жана артка кайтарылбашын билдирип кое аласыңбы?» Курайыштын бул өтүнүчүнөн улам пайгамбарыбыз Абу Баср менен жанындагы мусулмандарды чакырып кат жөнөттү. Абу Баср ал учурда катуу ооруп жаткан. Расулу Акрамдын каты жеткенде акыркы деми чыгып жаткан. Ошол абалында катты алып, жүзүнө сүртүп окуганга жетишпей жанын тапшырды. Абу Жандал менен бөлөк мусулмандар анын жаназасын окуп, жерге беришти. Ошентип, аны ээсине узаткан соң, Абу Жандал мусулмандар менен бирге Мадинага, пайгамбарыбыздын жанына кайтып келишти. Умму Гүлсүмдүн пайгамбарыбызга баш калкалашы жана артка берилбеши. Худайбия келишиминен көп өтпөй, пайгамбарыбыздын Меккедеги айыгышкан душмандарынын бири Укба бин Абу Муайттын мусулман болгон кызы Умму Гүлсүм бир жолун таап, Мадинага качып келди. Расулу Акрамга: «О Расулуллах, мен диним үчүн алардан качып келдим. Мени корго, мушриктерге кайрып бербе. Мени каапырларга кайтара турган болсоң, мени кордошуп, динимден чыгарууга аракеттенишет», — деди. Мына ушуга байланыштуу түшкөн аят пайгамбарыбыздын кандай аракеттенүүсү керектигин көрсөттү. «Эй, ыймандуулар! Силерге момун аялдар келген кезде, аларды сынап көргүлө. Алардын ишенич ыйманын Аллах жакшы билет. Эгер силер алардын момун экенин билсеңер, каапырларга кайтарып бербегиле. Анткени каапырлар үчүн алар адал болбойт. Каапыр да тигил аялдарга адал эмес. Каапыр күйөөлөрүнүн бул аялдарга сарптаган махырын күйөөлөрүнө кайтарып бергиле. Тигилерге акыларын берип үйлөнсөңөр, күнөө жок. Каапыр аялдарды өзүңөргө кармап отура бергиле жана бергениңерди кайра өзүңөргө кайтарып берүүсүн талап кылгыла. Каапыр аялдарды өзүңөргө кармап отура бербегиле жана бергениңерди кайра өзүңөргө кайтарып берүүсүн талап кылгыла. Ошондой эле алар да тигилерден кеткен аялдар үчүн бергендерин талап кылса болот. Бул Аллахтын өкүмү. Аллах билүүчү, даанышман». Бул аят Худайбия тынчтыгындагы Мадинага баш калкалап көчө турган мусулмандардын кайтарылышына байланыштуу берененин эркектерге гана тиешелүү экенин белгиледи. Мына ушул өкүмдөн кийин пайгамбарыбыз мушриктерден чыгып, Мадинага келген эркектерди кайтарып бергени менен аялдарды берген жок. Умму Гүлсүмдү бир туугандары Валид бин Укба менен Умара бин Укба кайта кайтарып беришин сурашканда, Расулу Акрам: «Келишимдеги шарттын аялдарга тиешелүү жагын Аллах бузду, алып салды», — деп, Умму Гүлсүмдү аларга берген жок. Бул аят түшүрүлгөндөн кийин. Меккеден Мединага көчкөн аялдар сыноодон өткөрүлүштү. Алар: «Аллахка касам ичем, биз бир гана Аллахка, Расулуна жана исламиятка болгон сүйүү менен байланышыбыздан улам келип отурабыз. Болбосо күйөөбүзгө, мал мүлккө же бөлөгүнө болгон кегибизден улам келген жокпуз», — деп ант ичишти. Ошондо гана Мадинада калууларына уруксаат берилди. Мындай ант ичишкендердин махрлери күйөөлөрүнө кайтарылып берилди. Азирети Умардын эки жубайын бошотуусу. Түшүрүлгөн аяттарда айрыкча момундарга: «Каапыр жубайларыңарды мындан кийин никеңерде кармабагыла», — деп буйрулду. Ушул себептен Азирети Умар Меккеде турган никесиндеги эки мушрик жубайын бошотту.